Абитуриенттерді ұлттық тестменің қабыл алу мезгілі башталды. 8 июльден башталған қабыл алуының бірінші турын Ош мемлекеттік университеті игілікті өткеріп, жалпысынан 5000-ге чұқыл абитуриент аталған оқу жайдың факультеттерін таңдаған. Сертификаттың негізінде біз азып қалаған факультеттерге бірінші тур, екінші тур, контракт деген 5 айрыма талоны бар екен. Ошының бірінші тур деген 2 талонды азыр бүгінгі күн іштетіп қалшымыз, бүгін тапшырышымыз керек та. Егер мүмкіншілік болбай қалса, екінші тур үшін дағы бір талонымыз бар. Әрбір оқушы үшін бұл өте жақсы жиынтығын беріп атады. Ош мемлекеттік университеті биыл ұлттық тесттің жиынтығы менен қабыл алу іс-әрекетін өзгөчө нукта өткөрүүдө. Бул тууралуу аталган окуу жайдын жетекчилиги билдирди. Кабыл алууну ачык айкын өткөрүү максатында USAID уюмунун колдоосу менен күн мурунтан эле материалдык техникалык базасын толуктаган. Быйылкы жылы кабыл алууну биз өзгөчө ыргыкта баштадык, анткени Америка өкмөт тарабынан, USAID тарабынан биздин кабыл алуу комиссиясын колдоп, техникалык жактан кеңири мүмкүнчүлүктөрдү беришти. Бул 36 миң долларга жакын техника беришти. Негизинен ноутбуктарды, серверлерди, тиешелүү туш компьютердик программаларды беришип, биз биринчи жолу Кыргызстанда быйылкы жылы ушул кабыл алуу комиссиясы ачык, так, кенен өтүш үчүн ар бир адамга жете турган бир демократиялык кырдаалда коррупциянын деңгээлин таптакыр жокко чыгаруу менен өткөрүп деп айтсам болот. Толукталган базага ылайык окуу жайдын сыртында атайын монитор коюлган. Анда тесттин жыйынтыгын тапшырган ар бир абитуриенттин канчанчы катарда, канча балл менен турганы даана көрүнүп турат. Муну менен так жана туура маалымат көрсөтүлүп, абитуриенттер өзү каалаган маалыматты алса болот. Тиги монитордон карап туруп, баардыгын билсе болот. Ал жерде талон таштагандардын баардыгы ошол абитуриенттер келтирип, ушул жерден көрүшүп атат. Көрүшүп, бул жерде негизинен бала аздар келип, өздөрүнүн балдарын өткөн өтпөгөндөрүн билип турушат. Бул жерде ошол коррупциянын жоктугу дагы тастыктап далилденип атат. Себеби бул жерде баалы аздар жана баалы төмөндөр баардыгы билинет да. Анан дагы маалымат дагы алса болот. Башка факультеттерге мисалы үчүн кайсыл канча балдан жогору алышып атат, канча балдан төмөн алышып атат. Бул жерде экрандан көрүп турат экенсиз жыйынтыктарын, талонду таштар менен эле дароо эле келип кайра экранга келсең жыйынтыгы уже өзүңө көрүнүп турат экен. Бул жагы аябай ыңгайлуу экен. Улуттук тест менен абитуриенттерди кабыл алуу 3 тур менен өтөт. Мунун баарын Ош мамлекеттик университети Бейөкмөт уюмунун колдоосу алдындагы долбоор аркылуу өткөрөт. 2-тур 15 июлдан башталса, 3-тур август айында улантылат.